Биз деген кислота эмне, цианид эмне экенин баардыгы түшүнүгүбүз калк. Бул деген ат башыга салынган жок же ак талаага салынган жок бизди алдап кеткидей. Мына технологиясын келип бүгүнкү күнгө чейин көрсөтпөйт. Бизди жаман кылып атат. Буларды мамлекет бул инвесторлорго жоопкерчилигин көтөрүш керек. Буларды алып барып азыр наказать этиш керек мамлекет. Эмне үчүн бизди ушинтишет булар? Бизди эмне үчүн карапайым эл деп буларды маңкурттай мамиле кылышат? Буларды жоопкерчилигин көтөрүш керек инвестицияны. Азыр бизди бүт республика жаман көрсөтүп атат. Вот тогуз турган элине жумуш менен камсыз кылалы десек, булар деген каршы болуп атат. Булар деген халява, жөн эле үйүндө жатып айлык алгысы келет, пенсия алгысы келет деп айтып атат. Биз ошону туура түшүнүшүбүз керек. Технологиясын мурда эле айткам. Кыргызстанда цианид менен эрибеген эч нерсе жок. Только цианид менен гана эрийт. Дүйнөдө башка вариант табыла элек. А жанагы печкасы, ал макталай турган эле күйгүзө турган нерсе, анын уулугу 70%тен өтө чыгат. Мына мен силерге технолог катары айтып берем. Саламатсыздарбы, Казарман элинин тургундары! Биз ушу жаштардын атынан чыгып атып элек. Мына биз бир эле талап койгонбуз: бизге комбинат жабылсын деп эле. Башка эч кимге эч кандай эме айткан эмеспиз. Анан ошол комбинат ачылса, жумуш болот дейт. Бизге ошондой жумуш боло турган болсо, мына жаш, бизге окшогон келиндерге швейный цехтерди ачып берсин. Мына бизде унун беришти, эркектерге дагы ушундай кирпичный заводдорду ачып берип койсун. Мына ал деле жумуш. Биз мына жаш келиндер аман эсен алты саны аман балдар төрөгүбүз келет. Мына бир эмес, экини төрөсөң эле, бир көзү кыйшак, бир колу кыска балдар төрөлүп атат. А бул комбинат ачылса, вообще эле майып шал балдарды төрөйбүз да. Бизге кереги жок бул комбинаттын, жабылсын. Биз бир эле талап коебуз: комбинат Жабылсын, жабылсын. Эми, урматтуу туугандар, тынчталалы. Мынакей, баардык баягы маселе бир маселе болбодубу? Эми ушуну протокол оформить этесиз да, ушундай кандай сүйлөсөңүздөр, ошону жогорку жака жеткизесиз. Мынакей, болду, тынч болгула. Силер айткандай, эми тиги кандай чечим алат, аны мамлекеттик деңгээлде өздөрү кабыл алат. Рахмат, келиңиз, жакшы талкаа кылалы, болду. Сүйлөп атпайбы, аким, сүйлөп атпайбы, алдап атат. Болду, иштеген жок, аяк токтоп турат аякчы. Таркаңыздар эми. Таркабайт эч ким эч жака. Кетпегиле эч жака. Эч жака кетпейт, жабылсын. Комбинатка ачыш керек. Жок, эми мынакей, кетиребиз да, азыр оформить этет. Жок, азыр барып жабыш керек. Жабылсын, кетпейбиз, эч ким эч жака кетпейт, жабылсын, эч ким эч Ушинтип эле алдап коебуз деп ойлоп атасыңарбы? Жабылсын, жабылсын. Анда комбинатты талкалайбыз. Уят да эми ушинтип алдаган. Урматтуу Тоз-Торгон тургундары, эми биз талап коюп келдик мэрге. Келип аким чыгып айтып атат, мына Тилек Казыбекович айтты, мына токтоду, элдин баары макул болуп атат, каршы экенбиз. Биз ар бир мына каршылыкты билгизип, протокол толтуралы. Эми потом Бакыйган райондун акими, биздин башчыбыз, ханыбыз айтып атат да, токтойт, протокол толтурабыз деп. Айткан Жөн эле болду, калды айтып аткан сөзүм баары. Эмоция калтырбагыла, урушпагыла. Кантип алдырбайт, кантип? Тынч тарайлы. Урматтуу Тоз-Торгондун тургундары, мына мыйзамдуу түрдө баягыда биринде чыктыңыздар, талапты койдуңуздар, биздин аким келди, жообун берип атат. Эми ушул протоколду оформить этебиз, эл каршы курдурбайбыз дейт. Ар бир айыл өкмөттө, ар бир айыл өкмөттүн кеңешинде, сессияда коюлуп протокол, эл каршы болсо, ошо протокол каршы боюнча толтурулат да, анан кийин документальный кетет. Каршы болбодубу? Ама болсо дейт да. Рахмат айткыла, барып талкалап. Таркаңыздар, тынчыраак, мына болду эми, болду. Алдап коюшу жөн эле булар. Кичинекей баланы алдагандай алдап атасыңарбы? Бүт эле сүйлөп атат, Султан. Сен чоң атаң сүйлөдү. Азыр аким сүйлөп атат. Бүт эле сүйлөп атат көбүнчөсү. Жөн эле алдап атышат. Кебетелер көрүнбөй Урматтуу атат. туугандар, биз мына аким менен азыр макулдаштык, 10 күндүн ичинде жообун алып берет. Ар бир айыл өкмөт Каякта 2 күн? Угуп туруңуздар. Ар бир айыл өкмөттүн лидерлери алып, ар бириңерге бирден жооп бергенге милдеттүүбүз. Мына лидерлер жообун алып беребиз. Айыл өкмөттөгү лидерлериңерден сурап туруңар, 10 күнгө чейин алабыз жообун. Давай, давай, тартайын. 10 күндөн кечиктирилбесин деп айтып атабыз, мына талап койдук. Стройка курулбай атыптыр азыр деле, ошол боюнча токтоп турат, курулбайт. Курулбайт, курулбайт. Жок, жок. Бузуш керек. Жок, кечээ эле мындай болду. Мага карата токтоду мынакей, айталы анда, айталы. Сен да айталы. Токтосун мынакей. Бу башка токтоду мына, айта албай атпайбы. Келип айтсам, могу жерде ким бар жетекчилерден? Толик сүйлөп атат. Руслан барбы? Руслан, э? Кимиси бар? Мына азыр мына буяктан ошо Руслан айтып койду. Комбинат токтоп турат, биринен бери токтоп турат. Токтоп турат. Каяктан? Маселенин баары чечилчек. Кыйкырбагыла, кыйкырбагыла. Кыйкырбагыла, уксаңар, угуп турбайсыңарбы? Талапты койдуңарбы? Мен дагы ушу казарманданмын, билесиңер да. Талапты койдуңарбы? Эми ошону азыр кагаздарды берилет тиешелүү жерге. Бу жерден айтып атат, тигиниси жок, мунусу жок экен. Жабылсын деген бир тарап болуп атат. Бирөө болсо инвестор керек, бизге ошол мыйзамдуу болуш керек деп айтып атат. Эй! Хорошо. Ошону эми кандай деңгээлде чечилет? Эмнеки мына тиги апай айылдык кеңешинин төрагасы да айтып атат, мына протоколду мону оформить этип беребиз деп атат. Эми ага чейин мына бүгүнкү күндө иштебей турат. Иштебейт. Иштебейт. Всё. Урматтуу тургундар, Тогуз тургундары, уктуңуздар, мына аким ооба деди, болду, токтойт деди, Русланчым иштетпейбиз деди. Эми протоколду. Жөн эле воздухка деп алып. Урматтуу тургундар, бирине чыкканда биз мыйзамдуу келдик, мына баарыңыздар келдиңиздер. Биз талап койдук. Кожош сиздин айткан токтоп туруңуздар, токтоп туруңуз. Азыр Эй, эй, балдар, мындай кылбайлы. Ассалам алейкум. Кандай? Кандай? Жакшы, жакшы, баш тийгизип калды. Жакшы, жакшы. Качан келдиң? Өткөндө келгем. Мына өткөндө биринде митингде келгенде биз деген талап койгонбуз. Жогорку жактан жетекчилер келип бизге жооп беришекти. Комбинаттан стройка токтоп турсун деген талап койгонбуз. Ошол стройка ушул убакка чейин жүрүп келатыптыр. Ошол стройка тиякта. төлөсүн деген талап болуп атат. Ошону элге точкасын айтып берип коесуңар, токтобу, токтобойбуз. Токтот. Эми айтпайлы, токто, жетекчиси айтып атпайбы мынакей.